Райондук судья канча алат азыр зарплатасы? Ачык айтыңызчы. 250. Мына, райондук судья 250 000 сом акча алат. Облустук судьячы? 300 000 акча алат облустук судья. А Жогорку Сот судьяларычы? 500дүн тегерегинде. Мына, отуруңуз, мына, көрдүңөрбү? Отуруңуз. Урматтуу сот органы кызматкерлери, урматтуу судьялар, силердин айлыгыңарды көтөрүп, баардык шарттарды түзүп бергенге президентибиз бүт күч аракет жумшап атат. Демек, силер дагы ошого жооп катары таза иштегиле. Сотторду тыкыр көзөмөлдөйбүз, тыкыр көзөмөлдөйбүз, баягы мыйзам бузууларын. Ал эми сот чечимдерин болсо акыйкаттуу, адилеттүү чыгара бергиле. Вот и все. Силерди коргой турган, сактай турган бир гана нерсе бар, бул закон. Закондон башка эч ким эч кимге крыша боло албайт. Азыркы заманда заман өзгөрдү. Урматтуу кызматкерлер, урматтуу мына акимдер отурасыңар, мэрлер отурасыңар, мурдагыдай бирөөгө чала коем, бирөө жардам бере коет дебегиле. Зарплаталарды, райондук судья канча алат азыр зарплатасы? Ачык айтыңызчы. 250. Мына, райондук судья 250 000 сом акча алат. Облустук судьячы? 300 000 акча алат облустук судья. А Жогорку Сот судьяларычы? 500дүн тегерегинде. Мына, отуруңуз, мына, көрдүңөрбү? Отуруңуз. Урматтуу сот органы кызматкерлери, урматтуу судьялар, силердин айлыгыңарды көтөрүп, баардык шарттарды түзүп бергенге президентибиз бүт күч аракет жумшап атат. Демек, силер дагы ошого жооп катары таза иштегиле. Сотторду тыкыр көзөмөлдөйбүз, тыкыр көзөмөлдөйбүз, баягы мыйзам бузууларын. Ал эми сот чечимдерин болсо акыйкаттуу, адилеттүү чыгара бергиле. Вот и все. Силерди коргой турган, сактай турган бир гана нерсе бар, бул закон. Закондон башка эч ким эч кимге крыша боло албайт. Азыркы заманда заман өзгөрдү. Урматтуу кызматкерлер, урматтуу мына акимдер отурасыңар, мэрлер отурасыңар, мурдагыдай бирөөгө чала коем, бирөө жардам бере коет дебегиле. Зарплаталарды.